Всем привет! Биз бүгүн сиздер менен ушундай коробканын ичинде эмне бар? Конечно, мунун ичинде косметика бар. Давайте ачып көрөлү. Бул меники эле эмес, эжемдики бүттүгү. Ушундай биринчиден эле окуй турган, чаппай турган, конечно, кирпик. Бул кыздарга эле керек го дейм. Эле керек кыздарга. Үй башым, эй, башым. Эми ушундай набор менен, короче, набордо анан дагы бир эскирип калган эки кирпик. Бул болсо кыздардын кашына. Кашты ойлоп жүргүлө да. Бул болсо я люблю да. Сонун көрүнүш. Эме бар да, узун, ой, узун дейм да, дөмпөк. Ушундай спонжиги, анан ичинде болсо ушундай жумшак да. Мынтип бассаң, ичине кирет да. Вот, короче. Бизде ушундай болгон эме, тоналка. Ушундай болгон помада, төрт помада, экөө окшош, экөө башкача. Анан жигич, эки тушь, эки тон, жапжаңы крем, Элф деген крем. Элф. Румянамы, билбейм, короче, эмне экенин. Ушундай болгон эки бир нерсе экен. Бирөөнүн ичинде помадабы, тоналкабы, ушундай бир нерсе экен, короче, билбейм. Анан экинчисинде болсо крем. Вот ушундай болгон крем. Төгүнүп калган ичинде. Маламбо. Экинчиси спонжик. Түгөнүп калган тоналка. Атыр. Эме атыр, бул болсо кашка турат. Бул болсо эме, кыпчыткыч, түгөнүп калган крем. Дагы болсо чийгич. Керек да бул деген эми тоналкаларга. Тоналка дейм да, кирпиктерге. Бул болсо кирпикке жармаштыра турган клей. Көз кайрагыч. Ушундай болгон эки чийгич, короче. Бул дагы кашка. Билбейм, короче, эмне экенин. Бул дагы кашка. Охуй, ооруп кетти. Ушундай болгон бир нерселер түшүп кетти. Дагы бир нерсе түшүп кетти. Ушундай болгон. Всем пока. Лайк басып, подписка эткенди унутпаңыздар. Сиздер менен болгон Куттуу Гранат. Всем.